Кыргыз элим, бүгүн биз мына Кызыл шаарынын тургундары бир жагынан Анарбаев Курсанбек классташыбыз болот, ушунун достору болот. Биз ушул жерде чогулуп турабыз. Буга чоң себеп бар. Биз досубузга операцияга муктаждык болгондуктан чогулдук, колубуздан келген жардамды берип турабыз, бирок ал жардамыбыз жетпей турат. Ошондуктан, кыргыз элим, сиздерден жардам сурайбыз. Колуңуздардан келишинче жардам бериңиздер. Бул досубуз Анарбаев Курсанбек боорунан операцияга муктаж. Кыргызстанда, Кызыл тем более буга биздин адистердин күчү жетпейт экен. Ошондуктан Индияга барып, ошол жакта операция кыла турмай болушуптур да. Ошондуктан сиздерден жардам сурайбыз. Колуңуздардан келишинче жардам бериңиздер. Бул досубуз өзүнүн банковский счетторун ачып, эме кылат, бул жерде калтырып кетебиз. Ошого колуңуздардан келишинче жардам бериңиздер, сураныч сиздерден. Салам алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу мусулман бир туугандарыбыз, сиздерге кайрылуубуздун себеби Баткен областына караштуу Кызыл шаарынын тургуну, 1984-жылы туулган Анарбаев Курсан досубузга жардам керек болуп турат. Азыркы убакта Алланын сыноосу келип турат, ар бир адам башында бар да бул иш. Ошого Алланын ыраазылыгы үчүн, Алланын ыраазылыгы үчүн кыла турган болсок, Аллах көрүп, билип турат да. Ким бир мусулмандын муктаждыгын Алланын ыраазылыгы үчүн бүтүрө турган болсо, ал адамдын муктаждыгын Аллах субхана таала андан да жакшыраак кылып бүтүрүп берет да. Ошого сиздерден суранабыз, ушул досубузга жардам бере турган болсок, иншаллах, дүйнө акырет бактылуулукту илешкен болобуз да, бактылуулукка эргешкен болобуз. Ошого сиздерден суранабыз, ким канча бере алат, 100 сомбу, 200 сомбу, 10 сомбу, канча бере турган болсок, иншаллах, Аллах субхана таала көрүп, билип турат. Ошого жардамыңыздарга муктаж болуп турабыз. Алланын ыраазылыгы үчүн бере турган болсок, берген кол алган колдон жакшыраак дейт да. Ошого дайым ниетибизди түздөп бере турган болсок, колдон келишинче, колдон келбесе, ушул видеону таратып койгондо жардам берсеңиздер, Аллах көрүп турат да. Ошого Алланын ыраазылыгы үчүн жардам бериңиздер, муктаж болуп турат да. Сиздерден суранабыз, жардамыңыздарды аябаңыздар. Тама тама көл болот дейт. Иншалла, ушу досубузга бир себеп болуп, жардамыңыздарды бериңиздер, суранабыз. Ооба, Кызыл Кыя шаарынын 84-төрү, жалпы Кыргыз Республикасынын 84-жылкы балдары ушул досубузга кичине жардам берип, көңүл карап койгула, сиздерден суранып. Алланын ыраазычылыгы. Алланын ыраазычылыгы. Алланын ыраазычылыгы. Мен ушунча балам бар деп. Жок.